Биз Орусияга жумуш издеп келебиз. Орусияда эмгектенип жүрүп, кээ бир учурда күтүлбөгөн оор турмуштук кырдаалга дуушар болушубуз мүмкүн. Бизге эмгек акы төлөбөй жатышат. Анын себептери эмгек келишимдин түзүлбөгөндүгү же болбосо эмгек келишимдин шарттары менен таанышпагандык, ортомчуларга ишенип алданып калуу. Жумуштан жаракат алган учурда компенсация ала албай жатабыз. Иш берүүчү тарабынан мыйзамдуу укуктарыбыз бузулуп жатат. Ооруп калганда жана колунда жаш балдар менен оор турмуштук кырдаалда калганда Кыргызстанга кайтууну каалайбыз. Полиция тарабынан кармалып, административдик жоопкерчиликке тартылган учурларда юридикалык колдоосуз калабыз. Чет өлкөлүк жарандарды убактылуу кармоо борборлорундагы жакындарыбыз тууралуу маалыматты билбейбиз. Жакын тууганыбыз каза болуп, сөөгүн мекенине жеткирүүдө жардамга муктажбыз. Орусиянын аймагына кирүүгө тыюу салган кара тизмеден өзүбүздү текшерүүнү каалайбыз. Бирок чындыгында биз кайрыла турган мамлекеттик кызмат бар. Жогорудагы баардык маселелер боюнча Кыргыз Республикасынын Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгү ишин алып барат.